Саруда митинг токтоду. Митингке чыккан Сару айылынын тургундары тарап кетти. Алар бирике 3 күн мөөнөт койду. Бул аралыкта камакка алынган айылдаштары бошотулбаса, мөөнөтсүз нааразылык акциясына чыгышаарын жергиликтүү бийликке эскертишти. Бир аз баштараак Жетегүз районунун борбору Кызыл Суу айылында митингке чыккандар нааразылык акциясын Саруу айылында улантышкан эле. Жетегүз районунун борбор калаасына жөө жүрүш менен башталган тынчтык митингке чыккандар өз талаптарын айтышып, учурда Саруу айылына жөө жүрүш менен келип, мөөнөтсүз митингди улантышууда. Эскерте кетсек, мындан бир аз баштараак Саруу айылынын 800 тургуну жөө жүрүш жасап, Кызыл Суу айылына райондук администрациясынын жанына барышкан. Аларда Кыргыз парламенти Кумтөр меморандумун жактырган жок. 23 декабрга чейин өкмөткө Кумтөр меморандумунда Кыргызстандын үлүшүн 67% көтөрүү шарттарын кароо сунушу айтылды. Эгер үлүш талап кылынган чекке жетпесе, кыргыз тарап денонсацияга барат. Синтера Голд 50% кем үлүшкө макул болбойт. Эгер кандайдыр бир себептерден улам парламент денонсация боюнча чечим кабыл алса, анда Синтера Голд 2009-жылкы келишимдин шарттарына ылайык кадамдарды жасайт. Биздин инвесторлор кызыкчылыгын коргоо үчүн арбитраждык сотко кайрылабыз. Кыргыз парламентарийлери бийлиги сунушталган меморандум эки тарапка тең пайда алып келүүнү көздөрүн түшүнөт деп үмүттөнөм. Өзбекстандын президентинин кызы Гүлнара Каримова көзөмөлдөгөн 4 телеканал обого чыкпай калды. Бул тууралуу Азаттыктын өзбек кызматынын Ташкенттеги кабарчысы билдирди. Беларусьтун президенти Александр Лукашенко Кыргызстанга тарыхтын жаңы барагын ачууну сунуштады. Лукашенконун пикиринде эки тараптуу мамилелерде жаңы доор башталышы керек. Жана буга КМШнын саммити түрткү болот. Эскерте кетсек, КМШ саммити 25 октябрда Минскте өтөт. Лукашенконун пикиринде Кыргызстан жана Беларусь айыл чарба жана уна куруу жаатында кызматташа алат. Жана кыргыз тарап Бакиевти унутушу керек. Ошондой эле Александр Лукашенко Кыргызстандын бажы биримдигине кирээрин колдоорун билдирди. Ооганстанда балдар өлүмүн азайтуу боюнча эл аралык кампаниянын алкагында балдар арасында спорт таймаштары өттү. Азаттыктын жаңылыктарын толугураак Азаттык чекит KG сайтынан окуй аласыз. Биз менен Facebook, Twitter аркылуу байланышып, видеолорду YouTube'тан көрүп туруңуз. Телефон аркылуу Моби чекит, Азаттык чекит KG дарегинен тапсаңыз болот. Биздин жаңылыктарды ошондой эле Сентябрь телеканалынан да көрө аласыз.